Бул Ак-Зура, Оштун баягы акпарат канал. Регулярный болсо. Асфальт кылабыз, бетон кылабыз, бетон кылабыз. Ар кандай Лейлекте пияз өстүрдүм, чемпион болуп, 73 тонна. Бул жаңы өсүмдүк, цветная капуста. Айыл чарбаны каржылык колдоо. Соңку 5 жылда 66 миңден ашуун дыйкан фермерлерге 51 миллиард сомдон ашуун жеңилдетилген насыялар берилди. Сурак тутуму жаңылоо, айыл чарбасын санариптештирүү, селекция, кайра иштетүү, логистика — баары бир максатка кызмат кылат. Кыргызстандын соода өкүлдөрү, экспортерлор Россия өлкөнүн азык түлүк коопсуздугун камсыздоодо зор. Кыргыз асыл тукум жылкысын даңазалоо максатында Министрлер Кабинетинин видео тасмага көңүл бурууну өтүнөм. Десем да жаңылышпайм, мына биз чогулуштун алдында бул видеодон келип калгандай да мына түрү бар. Ошентип жаз жарыш, күз күрөш. Голландия территориясы боюнча дүйнө жүзүндө 131-орунда турат. 9 миллиард сомго көп, өсүү темпи. Биринчи эле сүйлөшкөндө мына силерде Арашан деген кой бар экен. Өнүктүрүүдөгү потенциалды, резервди көрсөткөн мисалды Министрлер Кабинетинин төрагасынын кездемеси Кыргыз Республикасынын айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министринин орун басары, жетекчиси. Министрлигинин башкармалыгынын начальниги, башкы адиси. Рангындагы төрт райондук аграрлык өнүктүрүү башкармалыгынын жетекчиси, начальнигинин орун басары. Дагы бир жолу сыйлыгыңыздар менен куттуктайм. Баарыңыздарга бекем ден соолук, ишиңиздерге албан албан ийгиликтерди каалайм. Кыргызстан келечекте айыл чарба тармагында эң өнүккөн өлкөлөрдүн арасына кирет деп мен терең ишенем. Ал үчүн мына сиздер иштеп беришиңер керек.